Patra çok şirdi. Ayla ulus ket kendine şu tupalık yaptırıp çıkıp yaşıyordu az. Камчек Ташиев октябрь айына барганда жергиликтүү тургундар мурдагы айыл өкмөт башчысынын былык иштерин териштирип берүүнү өтүнүшкөн. Эгерде алардын бардыгы 30 миңден бере турган болсо, жалпы сумма 8 миллиондон ашып кетет. Мен тендерге катышкан эмесмин. Мен мурдагы жолдошум катыштырып койдур мени. За заведомо ложный мест, где уже фактически подлог документов получится. Есть бир тыйын берген эмес. Мага төлөдүң. Силер төлөткөнсүңөр, именно силер төлөткөнсүңөр. Ушул жылдын 7 апрелинде биздин редакция октябрь айылынын тургуну Айзада Абдулаеванын чатырдагы жашоосун чагылдырган. Үй деген 2007 жылдан бери ушул октябрь айылында кезекте турат экен, бирок өзүнүн кезеги келе элек экен. Анан бул жерде батирде жашап жүргөн экен. Батирден чыккыла деп чыгарып жиберишкен экен. Анан жергиликтүү тургундар мондай палатка беришиптир. Азыр эшикте суук шамал жаңжап атат. Эртеси дароо УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев бул үй бүлөгө жер тилкесин бөлүп берүүнү жана үй салып берүүнү убадалаган. Ташиев келген күнү бул үй бүлө социалдык шарчадагы үйгө убактылуу көчүрүлгөн. Ал үйдү буга чейин октябрь айылына Асафа борбору салып берген. Кыргызстанда 4 сотук жер ала албай жылдап кезек күткөн миңдеген жарандарыбыз бар эмеспи? Алардын мындай тагдырына жергиликтүү бийликтин жасаган былык иштери себепкер болуп аткан жокпу? Айзада Абдулаева жашаган октябрь айылынын мурдагы бийлиги кандай иштер жасаган жана анын артында кайсы беделдүү саясатчы турат? Жакынкы мүнөттөрдө бул тууралуу айтып берем. Сиздер менен мен Асия Сооронбаева жана Фактым бар рубрикасы. Мыйзам боюнча ар бир жаран акысыз жер тилкесин алууга укуктуу. Бирок бул мүмкүнчүлүктү карапайым эл пайдалана алдыбы? Айзада Абдулаева миңдеген жарандар сыяктуу эле жылдап батирде жашап жүргөн. Ал апрель айынын башында батир ээси уулу Россиядан келерин айтып, ошол себептен улам анын үйдөн чыгуусун талап кылганын билдирди. Кым жака жашап атканыма 2-3 күн болуп калды, срочно эле чыгарышты. Квартирадан 10-го чейин бошоткула дегендигинен бара турган жери жок. Бирөөнүн эле огородто палатка куруп жашап атабыз да. Азыр бара турган жерим жок. Азыр жүгүн жарымдын бул жака кошуналарын үйгө киргизип койгонмун. Ошо 5 балам бар, окушат, барып келип. 5 жерден квартира таппай койдук. Квартирага чыгайык десек, чыгар эле. Квартира жок жерде. Айла ылыс кеткендигине ушу тупалыкка куруп чыгып жашап атат азыр. Жолдошуңуз иштейт да? Жолдошум эми мындай Сабашкага чыгып иштейт да, туруктуу жумушу жок. Депутаттарга канча жолу кайрылдым. Макул чечип беребиз деп ушунча эме кылдым. Мына мен очуртум келген жерге. Бирок мага бербей менен кийинки очурттагылар алып кетишти да. Алып кетишип мына мен калдым. Мен 1016 очуртта элем, азыр мени 1200 кайра жылдырып коюшуптур. А менен кийинки 1200 очурттагылар алышкан. Биздин каарман 2007 жылдан тарта жер тилкесин ала албай келгенин айтат. Мен мына 2007-ден бери айыл өкмөтүнө кайрылып атам. Кылыч дегенге бир эмес канча жолу бардым, жер жөнүндө барсам мага 30 миң сом сурады. Менде 30 миң сом жок деп мен эме кыла алган жокмун. Таап келсеңер жер аласыңар деп. Бирок менде 30 миң сом жок азыр. Ошол малда деле жок болгон. Таанышып алыңыз. Бул октябрь айылынын мурдагы айыл өкмөт башчысы Кылычбек Тойчу уулу. 30 миң төлөдүң. Төлөгөм. Сен төлөдүң. Ооба. Кимге төлөдүң? Айыл банкка. Ошо айыл банктан сура. Мага төлөгөм. Мага төлөдүңбү? Силер төлөткөнсүңөр, именно силер төлөткөнсүңөр. Ал 2017 жылдын башынан 2020 жылдын январына чейин бул кызматты аркалаган. Жергиликтүү тургундар мурдагы айыл өкмөт башчысынын иштерин мыйзамсыз деп айыптап, миллиондогон каражатты чыгарып кеткенин айтышат. Ал эми биз болсо мурдагы айыл өкмөт башчысынын сөзү менен иши дал келбеген бир нече фактыны аныктадык жана анын артында убагында президенттин администрациясында иштеп кеткен кайсы беделдүү саясатчы бар экенин таап чыктык.
Октябр айылындагы Нур биримдик жаңы конушу 44 гектар жерде жайгашкан. 2018-2019 жылдары айыл өкмөт башчысы жер тилкеси үчүн 30 000 сомдон суу чыгарганга, электр жарыгын өткөрүүгө жана жол салууга чогултканын жаңы конушунун тургундары айтып беришти. Мен лично мен бул жерди 30 000 төлөп алгам. 30 000 төлөгөндө биз светке, сууга, жолго деген. 10 000 сууга болсо, 10 000 жолго, 10 000 светке депчи. А бирок биз 30 000дерибиз кайка кетип кабары жок. Бизде баарыбызга колубузда квитанциябыз бар. Марлен кезиге төккөнбүз. Убада берип 30 000 сомдон элден чогултуп, азыркы элдер мына өтө кыйынчылык абалда жашап атат. Жолу жок, өзүңүздөр көрүп отурасыздар. Суу маселеси жок. Бир кран турат. 290 участканын жашоочулары кыйынчылык жашоо менен келип бир крандан чакалап суу ташып, өзүңүздөр жашап баланы суу толтурат. Элмир Абдуллаева акча төлөгөндөр гана жер тилкесин алып, калган жарандардын кезеги жылбаганын билдирди. Областтык райондук даже ГКМБ, СМБ-ларга чейин кайрылганбыз. Себеби бул жерде очурутта мыйзамсыз берилген да. Биз бул мына фактылар менен дагы көрсөтүп бердик. Бул тизме жалган тизме да. 2008-дегилер биринчи очурутта туруп, 2007-дегилер кийин туруп. Мына 2006, 2005-ти артыда болгондо мына фактылар жылдарын алмаштырып, бул кагазды жаңыдан кан. Себеби булардын арасында 2006, 2007, 2008-чи жазылган арыздар дагы жок. Себеби аларга берилген жок. 30 000ден акчабыз жоктугуна байланыштуу. Албетте сиз 30 000 сом бул аз эле акча, жер үчүн берип койсо деле болот деп ойлоп аткан чыгарсыз. Бирок бул окуя 2018-2019 жылдары, мындан 4-5 жыл мурда болгон. Ал эми экинчиден биз жаңы конуштун генералдык планынан 290 жер тилкесин эсепке алдык. Эгерде алардын бардыгы 30 000ден бере турган болсо, жалпы сумма 8 миллиондон ашып кетет. Үчүнчү пункт, ар бир жаран акысыз жер тилкесин алууга укуктуу эмеспи? Эң башкысы, убадаланган жол суу маселеси азыркы күнгө чейин тургундарды түйшөлтөт. Жогоруда айтылган 30 000 сом кантип чогултулган? Бул каражат Марлен Кейджи деген жеке коомдук фондунун эсебине которулуп турган. Юстиция министрлигинин маалымат базасына ылайык, Марлен Кейджи коомдук фонду 2017 жылдын сентябрь айында катталган. Анын негиздөөчүсү жана директору катары Жусупов Мирланбек Сагынбаевич аттуу жаран көрсөтүлгөн. Мурунку экс-депутат Мирлан деген аттуу депутат болчу. Ошол убакта ошон баласынын атынан Марлен Кейджи деп благотворительный счет ачышкан. Ошол акчага бардык сомдорду ошол жага төлөткөн. Карапайым эл сабаты жетпегенден, карапайым эл түшүнбөгөндөн ошол акчага берген. Ал эми Кылычбек Тойчуулу бизге Марлен Кейджи тууралуу төмөнкүлөрдү айтып берди. Ошол жактан участка алуучулар, участка алуучулар өздөрү участка алардын алдында чогулуш өткөрүп, өздөрүнүн ортак фондун түзүшкөн. Келечекте ошол жерде жана инфраструктураларын неме кылыш боюнча, ошо өздөштүрүү боюнча. Өздөрү ортак фонд түзгөн, өздөрү акча чогултканын алга айыл өкмөт же болбосо айыл өкмөттүн кызматкерлери аралашкан эмес, киришкен эмес, алар акча да алышкан эмес. Биз Марлен Кейджи коомдук фонду менен мурдагы айыл өкмөт башчысынын байланышын таптык. Бул Марлен Кейджи коомдук фондунун директору жана негиздөөчүсү Мирланбек Жусупов. Ал Тойчуулу Кылычтын убагында жергиликтүү кеңештин депутаты болгон. Ал эми бул болсо анын бир тууганы Өмүрбек Жусупов. Анын жанында келинчеги Аида Мажиева. Кылычбек Тойчуулу жашаган үй кадастр кызматынын маалыматына ылайык дал ушул Аида Мажиеванын атына катталган. Мындан тышкары Кылычбек Тойчуулу менен Мирланбек Жусупов бири бирине кошуна жашап, болгондо да жакын кошуна. Эмнеден Кылыч деген барбы ушундай э? Бизден кийин. Сизден кийинки бул үй эмеспи? Анын дагы тууганыбы же жээниби, тагасыбы? Ким? Мирлан эмес пе? Мирлан Жусупов деген э? Мирлан бит, Мирлан и. Мирлан да? Мо Мирландыкы э? Каралжалтар. Каралжалтар өкөттөн Каралжадан. Бизде эле Каралжа бар. Баары Каралжадан ба? Атайлап ушундай жерлерди алдыңар беле? Мындай жерге келгенде ушундай тааныш билеш кылып эле ушундай калганбыз. Бул мына төрт үй Каралжалтар да. Бунун агасынын үйүндө отурабы э? Агасынын үйү бул. Ошо көптөн бери бекитип жатышат, жөн эле чыксак болот.
Өзүн үйү башка жакта да, э? Өзүн үйү Ошто деп калат. Кылычбек Дочу уулу Мирланбек Жусуповтун агасынын үйүндө жөн жерден жашаган жок. Алардын кошуна жана мурдагы кесиптеш кана эмес, тууган болорун бизге бир нече булак тастыктап берди. Эми мурдагы айыл өкмөт башчысын Мирланбек Жусупов тууралуу айтканын угуп көрөлү. Сиз ошо Марлен Кейжи фондунун жетекчиси менен таанышмайсызбы? Ал эми айылдын тургуну катары, мен эми айылдын тургундарын баарын эле тааныйм да. Айылдын тургуну катары тааныйм. 2020 жылдын 4 февралында мамлекеттик кыргыз туусу бизине жемкорлор жегенин кузат аттуу макала жарыяланган. Анда ошол эле жылдын 29 январында Октябрь айыл өкмөт башчысы Точу уулу Кылыч 350 000 сом пара алганга шектүү деп кармалганы айтылат. Айтмакчы, кыргыз туусу гезити мындан туура бир ай мурда эле биздин каарманды жылдын мыкты айыл өкмөтү деп таап, атайын грамота ыйгарган. Ал эми бул кадрларды финансы полициясы расмий түрдө тараткан. Бул окуя эмне менен бүткөн жана костуруу операциясы канчалык натыйжа бергени чоң суроо. Бул тууралуу каарманыбыздын өзүнөн сураганыбызда төмөнкүдөй жооп алдык. Сиз буга чейин сизге кылмыш иши козголгон турбайбы? 350 000 сом пара алды деген айып мененчи? Ошол иш эмне менен? Аны ким айтып атат? Аны мен Масал Маалымат каражаттарынан окудум. Кыргыз туусунан. Масалык маалымат каражаттарында сиз жаңылып атасыз, 350 000 пара алды деген жүйө менен кылмыш иши козголгон эмес. Ал кылычты өзүңөр билесиңер, 350 000 сом менен взятка менен колго түшүп камалды ал. Анан кылган кылыктары мисалы 30 000 сом элден чогултуп алып 8 миллион акчаны жеп кетти. Анан үйүгө чейин барбадым, кылыч эмесе ошол эмне кызычы болуп атат, ошол акчаны бер. Биз ошол жаңы конуска барып светин оңдоп берели, светин коюп берели, жаңы сууларын чыгарып берели, жолдорун оңдоп берели. Сен ушундай деп акчаларын чогултуп алган экенсиң. Десем айтпайбы, ошолор участка алгандарына эле ыраазы болсолор болсун дейт да, ошондо мен анын тетир карап кетип калдым. Вынужден болуп мына ушул мына биздин Аламинский фонд развитиядан мына Паскы Пушкин көчөсүгө 600-100 метрге асфальт төшөш керек деп акча бөлүнгөндө 1 900 000 сом. Бул жакта алдын элдин жашоону карап туруп, жаш балдары менен кыш маал келип калды. Аябай сложный маал, кыйын положение да. Күндө элдер балдарын жетелеп, жаш балдар келип ооруп келет, барса келишет. Анан вынужден болду сессияда ошол 1 900 000 сомду асфальт кылдырбастан туруп элге түшүндүрүп айтып койгула, эми жолсуз бир эки жыл жашай беребиз. Ошол акчаны кээде ошол мекен светке берели дагы, ошол заң конушту свет менен биз пеш кылып берели деп ошол чечими келди. Бияк 7-8 000 акчаларын төгүшкөн ошол фондко. Ошонун негизинде ошол жердеги участкалар тазаланып алынып, по-моему, ошол тартып беришти менин угушум боюнча. Эч бир тыйын берген эмес. Бир тыйын ошол кылыч топтогон акчадан бир тыйын ошол жаңы конушка сатталган эмес. Нур биримдик жаңы конушуна электр жарыгын өткөрүү үчүн чын эле 1 900 000 сом бөлүнгөнүн мамлекеттик сатып алуулар порталы тастыктайт. Мен азыр Октябрь айылына караштуу талаштуу 55 гектар жердин жанында турам. Кылычбек Точу уулу айыл өкмөт башчысы болуп турган кезде бул жерди жеке жак менен келишим түзүп ижарага берип койгон болчу. Бул келишимде күмөндүү фактылар ачыкталып атат. Прокуратура мыйзам бузуулар бар экенин аныктаган, анын негизинде учурда сот процесси жүрүп атат. Ал эми жергиликтүү кеңештин депутаттары бул жерди жергиликтүү тургундарга бөлүп берүүнү көздөп атышат. 2019 жылдын 26 августунда Кылычбек Точу уулу Октябрь айылына караштуу 55 гектар жерди 49 жылга ижарага берүү боюнча Жусупов Калыбек Сагынбаевич менен келишим түзөт. Келишимге ылайык Жусупов 55 гектар жер үчүн жылына 30 250 сом же гектарына 550 сом төлөмөй болот. Баса, жерди ижарага алган Калыбек Жусупов биз жогоруда сөз кылган Мирланбек Жусупов менен Өмүрбек Жусуповтун бир тууган агасы болот. Бул жерде социалдык тармактарда алардын бирге түшкөн сүрөтүн да таап чыктык.
Бирок мыйзамга ылайык айыл чарба жерлери ижарага 49 жылга эмес, шартына жараша 5 жана 20 жылга гана берилет. Жусупов мыйзам боздум деп чочуладыбы же Кылычбек тойчу айныттыбы? Айтор бир айдан кийин ал өз каалоосу менен бул жер тилкесин ижарага алуудан баш тартат. Ошентип буга чейин түзүлгөн келишим жокко чыгарылып, жер кайрадан айыл өкмөтүнө кайтарылат. 2019 жылдын ноябрь айында Октябрь айыл өкмөтү 55 гектар жерди ижарага берүү боюнча конкурс жарыялайт. Жер комиссиясы болсо Акматалиев Нурбек Жалилович менен келишим түзүү боюнча сунушун берет. Ал эми жерди ижарага алган Нурбек Акматалиев келишим боюнча 1 гектарга 600 сомдон төлөмөй болот. Ошентип 2020 жылдын 16 январында ошол кездеги айыл өкмөт башчысы Нурбек Акматалиев менен 20 жылга келишим түзөт. Бирок кийин териштирүү жүргөндө жер комиссиясынын өзү дагы анын бүтүмү дагы жасалма болуп чыгып калган. Эң бир грубейший нарушениясы бул жакта мыйзам жагынан биз ошол жагы тендер өткөрүп ушул 55 гектар жерди аукционго коюп тендер аркылуу жак Акматалиевке берген тендерди изилдеп чыксак 7 комиссия экен кол койгондор. Башкысына председатель комиссия фамилиясы Шахмандаров, анан анашка 4 комиссия, 5 комиссия. Баардыгы бизге эме жазып беришти, тилкат жазып беришти. Биз ал жердин эмесиге катышкан жокпуз. 20 жылга дейин биз кол коюп берген эмеспиз. Бул тендер фальсификация. Бул тендер подделка деп ошол комиссиялар бизге азыр өздөрүн өз колдору менен эме жазып беришкен. 55 гектар жерде азыркы тапта дарбыз эгилген. Тургундар мурдагы айыл өкмөтү жерди субарендага берип атат деп шектенүүдө. Мыйзамга ылайык ижарага алынган жер субарендага берилбейт. Биз жеринен дыйкандар менен баарлашып көрдүк. Алар ким аркылуу жер иштетип атканын такыр айтпай коюшту. Не субаренду, мы сейчас на хозяина работаем, вообще нету бригадир. А бригадир, я не знаю, как он в доле с ним работает. Мы как то есть вас нанимают? Да, мы главное им вырасти, оттуда мы уже процент имеем. То есть у вас нет договоренности? Да, человек просто спонсирует, вкладывает, а мы выращиваем. А сколько он за гектар платит? Нам не платят, нам нет, потом он им... Я даже не знаю, Серёна, честно. А это... как мы с ним можем связаться? Тут связь, да, очень тяжелая, серьезно. Связь. Но он же вас нанимает, дайте нам его контакты. Мы не наемные, мы в доле просто. Вот, например, там за 10, за 20% мы урожай работаем. Мы вообще с Александровки, Суполука, города, вот пацаны. И условия нас устраивают, мы вот работаем. Уже второй год, третий год. Что вы сеете здесь? Арбузы, бакчы, культура. Биз жер иштеткен бир нече адам менен сүйлөштүк, бирок алардын баары ижара баасы, субаренда тууралуу маалымат берүүдөн баш тартты. Бардык суроолор боюнча бир гана айыл өкмөтү жооп бере аларын айтышты. Бирок биз маалымат алуунун айласын таптык, жерди өзүбүз ижарага алып иштетмекчи болуп, дыйкандарды жакшы таанагандар менен байланыштык. Я имею в виду на будущее, я бы хотела... В аренду? Да. Это вам в айыл өкмөтү надо? Айыл өкмөтү только может, да? Этот? Конечно, земли же все, у них ведомости. Мы просто вот здесь вот в Октябрьском видели Дунгане. Они вот арбузы. Они еще с прошлого года договорились и есть Дунгане. Они на несколько лет участников берут в аренде. Не у совхоза, а у участников берут, договариваются заранее. В Октябрьском вообще, оказывается, земель не осталось. Вот. А вы не знаете, сколько там в Октябрьском Дунгане платят? 15-20 тысяч. 15-20 тысяч? Да, за гектар. Это багажные земли. 2022 жылдын май айында Октябрь айыл өкмөтүнүн ошол кездеги башчысы Саймудин Кабировко Аламидин районунун прокуратурасынан жооп келген. Анда Аламидин районуна караштуу айыл чарба экономикасы бөлүмүнүн башчысына мыйзам бузууларды четтетүү жана күнөөлүүлөрдү дисциплинардык жоопкерчиликке тартуу боюнча сунуш киргизилгени айтылат. Прокуратура мыйзам бузууларды тезинен жоюп, Акматалиев менен болгон келишимди жокко чыгаруу үчүн сотко кайрылууну өтүнөт. Ошол кездеги 55 гектар жерди кайтаруу боюнча айыл өкмөтү жерди ижарага алган Акматалиев Нурбекти сотко берет. Бирок Акматалиев сотко бир дагы жолу катышкан эмес. Себеби анын атынан ишеним кат аркылуу Кылычбек Тойчу уулу өзү келип жүргөн. Кийин соттук коллегия айыл өкмөтүнүн өтүнүчү менен Кылычбек Тойчу уулун соттук иштерден четтеткен. Ошондой эле, значит, бул жерге катышкан тендердин катышуучулары 4 киши. Ошонун баардыгы турганда сотто показания берди. Биз эч кандай тендерге катышкан эмеспиз, тендерге жөн эле кол коюп бергенбиз деди. Анан ошол тендердин бир катышуучу Разакова дегенди тапсак, бул Мамажунус уулу ынтымак дегенден келинчеги болот.
ал деле тендерге катышкан. Анан ошол Разаков айтат, мен конкурска катышкан эмесмин. Мен тендерге катышкан эмесмин. Мен мурдагы жолдошум Маңдымак Маммачынын суугу катыштырып коюптур мени. Паспортуңузду алыппы? Паспортумду алып. Менин Мамажунусу уулу күйөөм, ответ секретарь ошол апарып менин паспортумду иштетип жаздырып коюптур дейт. Мен жер мага кереги жок, мен иштеткен эмесмин, билбейм деп чыкты да. Юрист айтып аткан Ынтымак Мамажунусу уулу бул Кылычбек Тойчу уулунун бир тууган жээни болот. Башкача айтканда, анын эжеси Бурулча Кармышакованын уулу болот. Кылмыш болуп атат да бул жерде. Соттор ушу кылмыш, бул жерде уголовный состав уголовный, бул жерде кылыч. За заведомо ложный мест, где уже фактически подлог документов получится. Жер комиссиясынын эмесин бузду да. Жок адамдарды кол койдуруп, өзү катышпаган тендерди бузган боюнча, бул боюнча кылмыш козголуш керек эле. Соттор ушу боюнча сотто барып показания бергенден кийин соттор бир интика чыгарып же материалды кайтарып прокуратурага бериш керек эле. Ал да келген жок, соттор буну жөн эле жаап койду. Бир сот жөн эле жаап койду, бирөө отложит этти. Биз Кылычбек Тойчу уулунан Нурбек Акматалиев менен болгон байланышын сураганыбызда, ал Акматалиевдин юристи экенин билдирди. Ушул жерден белгилей кетчү жагдай бар. Нурбек Акматалиев дагы, Кылычбек Тойчу уулу дагы Каракулжадагы номер 11-чи шайлоо округунда катталган. Бири 1 май айына катталса, экинчиси 9 булак айында каттоодон өткөн. Мындан тышкары Акматалиевтердин үй-бүлөлүк иш-чараларындагы сүрөттөрдөн биз Кылычбек Тойчу уулун көрө алдык. Бул алардын эң кеминде туугандык байланышы бар экенин тастыктайт. 1700ге жакын элдердин арызасы бар. Мына эми жеке менчик мына үй куруу боюнча. Чындыгында көп үйлөрдө 3-тен 4-тен келиндер болуп калып, көздөрү көптөрү үйлөр жок деген байланыштуу квартирадан квартирага жылдан жылга ошондой 10 жылдап 20 жылдап жашагандар участоктор жок сүрөттөр ушундай. Азыр ушуну биз териштирип, мына биз жаңыдан 28-чи Сазов айлык кеңеш эмеге келгенден кийин, мына Сазов келгенден кийин, выбор шайланып келгенден кийин ушул маселени биринчи таптык. Карасак жер категориясы 5 жаны земля. Андан кийин сессиянын чечимин чыгарып туруп, чечимде биз ушуну айыл өкмөткө тапшырма бергенбиз. Ушуну жерди трансформаторго даярдап, ошол документтерин тактап туруп, кимге аренда берилген болсо, арендадан бошотуп туруп, өздүн жашаган жерлерге участка кылып бөлүп бериш биздин максатыбыз болду. Белгилей кетчү жагдай. 55 гектар жер Манас аэропортунан 2,5 км чакырыкта жайгашкан. Кылычбек Тойчу уулунун айтымында, дачасы кырсыгынан кийин аэропортко жакын жерлер санитардык коргоо зонасы болгонуна байланыштуу, аларды трансформация кылууга тыюу салынган. Анан санитарный защитный полоса от 7 до 10 км деп турат. Жанагы 55 гектар 3 километрге чейин, 2,5 бе 3 километрге чейин. Дача судан кийин бүт ошо тегерегинде жана стройка эме кылгандарга тыюу салынып. Биз бул маалыматты тактоо иретинде Манас аэропортуна расмий кат жөнөттүк. Азырынча аэропорт өзүнүн жообун бере элек. Бул мамлекеттик сатып алуулар порталы. 2019 жылдын 15 июнда октябрь айыл өкмөтү дээрлик 3 миллион сомго тендер жарыялап, асфальтобетон төшөөчү жабдууну сатып алаарын билдирген. Тендерди Транстройдор сервис компаниясы кызматын 2 миллион 700 миң сомго баалап жеңип чыгат. Бирок бул жабдууну айыл өкмөтүнүн кызматкери дагы, айылдык кеңештин төрагасы дагы көрбөптүр. Ал эми бул болсо айыл өкмөтүнүн маңдайындагы жол. Асфальтобетон төшөөчү жабдууну сатып алыш үчүн тендер жарыялапсыз да? 3 миллионго жарыялапсыз. 2 миллион 700 миңге Транстройдор сервистен 2 миллион 700 миңге сатып алынган экен. Ошол асфальтобетон төшөөчү жабдууну эч ким көрбөгөн экен да? Ошол каякта азыр? Жок, силер ошол маалыматты туура эмес окуган болушуңар керек. Андай эне жарыя кылган эмес. Ал эми тендерди жеңип чыккан компания менен дагы байланышуу мүмкүн болгон жок. Себеби юстиция министрлигинин сайтында көрсөтүлгөн номер учурда иштебейт экен. Кечиресиз, сиз чалган номер жок. Текшерип кайра чалыңыз. Эми Кылычбек Тойчу уулунун артында кайсы беделдүү саясатчы бар экенин айтып берейин. Бул Улукбек Кармышаков.
Ал 2022 жылдын март айында экономика жана коммерция министрлигине караштуу стандартташтыруу жана метрология борборунун директору болуп дайындалган. Ага чейин дагы мамлекеттик чоң кызматтарды аркалап келген. Маселен, 2021 жылдын 1 июнунда президенттик администрациянын биринчи орун басары болгон. Ага чейин вице-премьер-министр, экономика жана финансы министри кызматын аркалаган. 2015-2020 жылдары финансы министринин орун басары болгон. Айтор ар бир бийликтин тушунда Улукбек Кармышаков үчүн майлуу сүттүү орундар болуп турган. Ал эми Кылычбек Тойчу уулу, дал ушул Улукбек Кармышаковтун бир тууган энеси. Ал үй-бүлөдө уулдардын арасынан эң кичүүсү экенин Facebook'тагы баракчасынан маалымдаган. Кылычбек Тойчу уулунун дагы бир агасы Талантбек Кармышаков 2021 жылдын июнь айында Карагулжа районунун акиминин орун басары болуп дайындалган. Жогоруда айтылган ысымдар соттук териштирүү иштерине таасирин тийгизбейт деп ким кепилдик бере алат? Мурдагы айыл өкмөтү соттук териштирүү иштерине шилтеме берип, камерага интервью бергенден баш тартты. Жок, камераңарга бере албайм. Неге? Сот иштери жүрөт. Сот иштери болгончу? Ошол маселелер боюнча болбойт да, неме маалымат бергенге билесиңер да аны силерчи. Камчыбек Ташиев октябрь айына барганда жергиликтүү тургундар мурдагы айыл өкмөт башчысынын былык иштерин териштирип берүүнү өтүнүшкөн. Анын жыйынтыгы калыс болот деп ишеним артып отурушат. Айтмакчы, Ташиев убадалаган жер тилкеси 5 балалуу келинге бөлүнүп берилип, учурда жаңы тамдын пайдубалы туруп калды. Биз азыр бир эле айылдын мисалында жергиликтүү бийликтин күмөндүү иштерин жана анын Айзада Абдуллаевага окшогон миңдеген жарандардын жашоосуна кандай таасир тийгизерин айтып бердик. Ал эми сиз жашаган жерде жергиликтүү бийлик кандай иштейт? Биз менен бөлүшүңүз, комментарий калтырыңыз. Сиздер менен Фактым бар берүүсү болду. Көрүшкөнчө.